Айтматовдун 12 томдугун алган экенсиз. Ар бир үйдүн китепканасында Айтматовдун томдуктары болуш керекпи, зарылбы? Албетте, сөзсүз болушу керек. Себеби Айтматовдун чыгармалары менен бир муун, бир элдин, коомубуздун бир мууну ушул Айтматовдун чыгармалары менен тарбияланып чоңойду. Мен ойлойм, кийинки муун дагы, биз эми ошол Айтматовдун китептерин кичинекейибизден окуп чоңойгон муун катарында айтып атам, бизден кийинки муун дагы Айтматовдун китептерин, албетте, сөзсүз түрдө окуп, ошол биздин элибиздин маданиятыны, биздин элибиздин баягы улуттук менталитетини ошол чыгармалардан үйрөнүп, тарбияланышы керек деп ойлойм. Анан жакында ушул Айтматовдун 10 томдугу, 12 томдук, 12 томдугу жарыяланып чыкты. Мен өзүм сатып алып, үйдө китеп текчеме коюп алып, өзүмдүн кыздарым менен, балдарым менен ошону окуп, үй бүлөлүк баягы китеп окуу программабызга киргизип алганбыз. Бул Айтматовдун чыгармалары, албетте, биздин балдарыбыздын ой чабытыны, дүйнө таанымыны өзгөртө турган эң баалуу булактардын бири болуп эсептелет. Ошон үчүн ар бир китеп үйдө, ар бир китеп үйдүн китепканасында Айтматовдун чыгармалары болуш керек деп эсептейм.